Мына, туугандар, Асылбек Жээнбековго боштондук дейт. Асылбек Жээнбеков менен Зулпукаровдун адамдары биригишти. ГКНБда сурак берип жатат саат 12ден бери. Кимдин кандай ой пикир бар, жазгыла комментария. Мына дагы эле. Эл уулдарына эркиндик, эл уулдарына эркиндик дейт. Ушул экөө эл уулдарыбы? Ошого баа бергиле. Зулпукаров менен Асылбек Жээнбеков эл уулдарыбы? Я ушуну ким кандай дейсиңер? Зулпукаров менен Асылбек Жээнбеков эл уулдарыбы? Ошого баа бергилечи. Мынакей, Асылбек Жээнбеков сучка, каракчы. 3,5 жыл Садыр Жапаровду ушу камап жаткан, 3 жыл ушул камап жаткан. Эл уулдары деп жазып алып канчы. 600 миңге Сооронбай Жээнбеков отургузду Кыргызстанда. Эшек, эл уулдары деп жасап алып плакатты. Мынакей, эки Зулпукаров менен Асылбек Жээнбековдун тарапташтары биригишти. Экөө бирдей мага төшөктөр жайып, бактын арасында амойтуп турушат, эл уулдары деп. Так, саат канча болду? 12ден баштап чыга элек.